Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 10 апрель 2025 жыл. Рубльду күткөн бир туугандар бар беле? Сөзсүз түрдө бар. Рубль өсүүдө, туугандар, көрүп алыңыздар. Салман эртең менен тартканбыз, мынчалык эмес болчу. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 96 сом, рубль 1024, достор. Төрт. Мынакей, акча алмаштыруу жайында дагы көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 1024. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1024 сом болот экен, сатып алсаңыз, 1039 сом болот экен, туугандар. Бул жерде деле ушундай good money дейт. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 1024. Көрдүңүздөр да. Видеого баягындай эле тырс тырс лайктардан уруп уруп басып көрүңүздөр. Курс валютарды биз көргөзүп берип турабыз ар дайым. Сиздерге ыраазычылык. Эгерде кимде ким лайк басып көрүп аткан бир туугандар болсо, катталбай көрүп жаткан бир туугандарга катталып кетиңиздер, туугандар. Курс валютар менен кабардар болуп турасыздар. Азыр эки обменканы көргөзүп берем. Бул жер Бишкек шаары, Фучик шлагбаум жактагы обменкаларды көрүп жатасыздар. Шумкар акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 96 сом ровно, рубль 1023, лира 2 сом, юань 11 сом 50 тыйын. Достор, башка бир туугандарга да бөлүшүп коюңуздар. Рубль өсүптүр, жаман эмес. Азыр Азирет Али акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Аба ырайы жакшы, бирок ала булут. Достор, кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Азирет Али: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 96 сом, рубль 1023. Калган валюталарды көрүп алыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду.